Саламатсыңарбы. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин эфир аркылуу андан ары угуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүн көтүлө турган сабактын темасына көңүл бурсаңар. Сабактын темасы кислоталардын курамы, номенклатурасы жана классификациясы. Бул сабакта силер кислоталардын курамын структуралык формуласы аркылуу салыштырасыңар. Ошондой эле кислоталарды физикалык жана химиялык касиеттери боюнча классификациялоого үйрөнөсүңөр. Силер өзүңөрдүн жашооңордо көп эле кислоталарды кездештирип жүрсөңөр керек. Келгиле анда бул кислоталардын айрымдарын эске салып көрөлү. Жаратылышта ар түрдүү кислоталар кездешет. Келгиле алардын даамын элестетип көрөлү. Мисалы, алмада алма кислотасы бар. Анын химиялык формуласына көңүл бурсаңар, курамы көмүртек, суутек жана кычкылтектин атомдоруна түзүлгөн. Ошондой эле лимон кислотасы. Лимондо лимон кислотасы кычкыл даамды берип турат. Анын формуласына көңүл бурсаңар, анын курамындагы көмүртектин, суутектин жана кычкылтектин атомдорунан түзүлгөндүгүн көрө аласыңар. Ушундай эле дагы бир маанилүү кислота бул аскарбин кислотасы. Аскарбин кислотасы бул витамин С, силер билсеңер керек. Бул кислота менен таанышсыңар. Анын формуласы менен да таанышып алалы. Курамы көмүртек, суутек жана кычкылтек атомдорунан түзүлгөн. Коз угулак кислотасы. Коз угулактын жалбырагында, томаттын согунда жана шпинаттын жалбырагында кездешет. Бул дагы кычкыл даамды берип турат. Формуласы менен таанышып алсаңар болот. Биздин жашообузда дагы бир маанилүү кислота бул сүт кислотасы. Адам чуркаганда анын булчуңдарында сүт кислотасы бөлүнүп чыгат. Ошондой эле сүт азыктарында да кездешет. Бул болсо уксус кислотасы. Азыр формуласы менен таанышып алсаңар болот. CH3COOH. Ошондой эле шарап кислотасы. Бул жүзүмдүн курамында кездешет. Жүзүмгө кычкыл даамды берип турган мына ушул кислота болуп саналат. Дагы бир кислота кумурска кислотасы. Ал душмандарынан коргонуу үчүн бөлүп чыгарат бул жандыктар. Ошондой эле чалкандын жалбырагында жана карагайдын чайырларында да кислота кездешет. Демек, кислота деген сөз бул кычкыл даам дегенди түшүндүрөт экен. Бул сөз кайдан алынган? Көңүл бурсаңар. Бул кислота калдыктын белгиси. Англис тилинен которгондо кислота деп которулат. Кислота деген сөз бул кычкыл дегенди түшүндүрөт экен. Мына ошондуктан кислоталардын жалпы формуласын жазганда кычкыл деген же болсо кислота деген сөздү мына ушул белги менен асид деп белгилеткенбиз. H2S жана кислота калдыгынын белгиси жазылат. Жаратылышта кездешүүчү кислоталардан сырткары өндүрүштө жана лабораторияда дагы ар кандай кислоталар кездешет. Мисалы туз кислотасы, силер көрүп турасыңар, формуласы H-хлор. Эсиңерге сактап алсаңар болот. Дагы бир кислота күкүрт кислотасы, формуласы H2SO4. Силер анын структуралык формуласын көрүп турасыңар. Күкүрт кислотасы менен иштөөдө этият мамиле кылуу керек. Анткени бул кислота кездемелерди жана кагаздарды тийгенде күйгүзүп жиберет. Силер сүрөттө карарып күйүп турган кездеме материалдарды көрүп турасыңар. Эгерде кантка күкүрт кислотасынын концентрацияланган эритмесин тамчылатсак, албетте аны карартып көмүргө айландырат. Мына бул сүрөттө силер көмүргө айланган кантты көрүп турасыңар. Мына ошондуктан күкүрт кислотасы менен иштөөдө төмөндөгү эрежелерди эсиңерге сактап алсаңар. Кислотанын тыгыздыгы жогору жана суу менен аралашканда көп сандагы жылуулукту бөлүп чыгарат. Ошондуктан эреже боюнча кислотага сууну куйбастан сууга кислотаны тамчылатып куюу керек. А бул болсо азот кислотасы, формуласын көрүп турасыңар, HNO3. Агрегаттык абалы катуу кислоталарда кездешет. Мисалы бор кислотасы, формуласы H3BORO3 жана ортофосфор кислотасы. Бул дагы агрегаттык абалы катуу кислоталарга кирет. Силер азыр жогоруда бир нече кислоталардын түрлөрү менен тааныштыңар. Алар жалпысынан эки топко бөлүнөрүн байкасаңар керек. Органикалык кислоталар, алар биздин күндөлүк ичип жеп жүргөн тамак ашыбызда кездешет. Ошондой эле органикалык эмес кислоталар. Мисалы, силер жогоруда тааныштыңар, туз кислотасы, ортофосфор кислотасы, күкүрт кислотасы жана азот кислотасы.
Силер мынан ары химия курсун окуп үйрөнүү учурунда лабораториялык шартта мына ушул кислоталар менен көбүрөөк кездешип, алардын касиеттери менен таанышасыңар. Анда азыр силер менен кислота деген эмне? Мына ушул суроого жооп алуу менен сабагыбыздын жүрүшүн андан ары улантсак. Келгиле анда биринчи кислотанын эрежесин окуп, түшүнүп, аларды анализдеп алалы. Кислота курамында металдар менен орун алмашууга жөндөмдүү болгон суутектет атомунан жана кислота калдыгынан турган татаал заттар. Эрежеде айтылгандай, суутектин атомдору металл менен орун алмашканда туздар алынат. Анда кислота менен туздун курамы эмнеси менен айырмаланат? Салыштырып көрөлүк. Кислотада курамы суутектин атомунан жана кислота калдыгынан турат. Ал эми туздарда болсо металлдын атомунан жана кислота калдыгынан турат. Анда экөөнүн окшоштугу, экөөнүн тең курамында кислота калдыгы бар. Ал эми айырмачылыгы кислотада суутектин атомдору, туздарда металлдын атомдорунан турат экен. Мына азыр силер жогоруда таанышкандай, эрежеде айтылып тургандай, металлдын атомдору суутектин атомдору менен алмашууга жөндөмдүү дедик. Анда алдыдагы тажрыйбада цинк металлы күкүрт кислотасы менен реакцияга киргенде кантип алмашарын жана суутек газы кантип бөлүнүп чыгарын биринчи тажрыйбадан көрүп алалы дагы, андан кийин бул формулаларга кайрадан токтолобуз. Анда тажрыйбага байкоо жүргүзүп отурсаңар. Тажрыйба үчүн концентрацияланган күкүрт кислотасы берилген. Кислота куюлган пробирканын оозу нымдалган кебес менен жабылат. Себеби кислота бууланганда абаны булгабаш үчүн. Азыр кислотага цинк кесекчеси салынды. Цинк концентрацияланган күкүрт кислотасы менен реакцияга кирип, ар кандай газдарды бөлүп чыгарат. Күкүрттүү суутек же күкүрттүү газды. Бир аз убакыт өткөндөн кийин реакциянын жайлап, акырындап калгандыгын көрүп турасыңар. Анткени концентрацияланган кислота металлдар менен реакцияга активдүү кире албайт. Азыр бир аз өлчөмдө сууну куюп, суюлтуп көрөлү. Албетте кислотага сууну куюуга болбойт, бирок азыр пробирка ыңгайлуу жайгаштырылгандыктан кислотага бир аз өлчөмдө сууну куюп аралаштырып, металл менен реакцияга киргенге шарт түзүлүп жатат. Эгерде кылдат байкоо жүргүзсөңөр, суюлтулган кислота аралаштырылганда металл менен активдүү реакцияга кирип, суутек газын бөлүп чыгара баштайт. Силер азыркы тажрыйбадан көргөндөй цинк металлы күкүрт кислотасы менен реакцияга киргенде суутек газын сүрүп чыгарды. Бул реакциянын теңдемесин жазыш үчүн биринчи силер менен күкүрт кислотасынын молекулалык жана структуралык формуласын түзүп, анын курамын биринчи жакшылап түшүнүп алалы. Анда көңүл бурсаңар, азыр силер менен күкүрт кислотасынын молекулалык формуласынын жардамы менен анын структуралык формуласын түзгөндү үйрөнөлү. Силер көрүп тургандай H2SO4 күкүрт кислотасынын курамы 2 атом суутектен H2 жана кислота калдыгы сульфат SO4төн турат. Анда структуралык формуланы түзүүнүн эрежесине көңүл бурсаңар. Эреже боюнча биринчи борбордук атомду күкүрттү жазып алабыз. Күкүрттүн атомы суутектин атомдору менен түздөн түз байланышпайт. Алар кычкылтектин атомдору аркылуу байланышат. Мына ошондуктан 2 суутектин атомун 2 кычкылтектин атому аркылуу байланыштырып жазабыз. Кычкылтек 2 валенттүү, 2 сызыкча менен байланыштырат. Суутек 1 валенттүү, 1 сызыкча менен байланыштырат. Ал эми күкүрттүкүн табуу үчүн азыр калган кычкылтек менен толуктап жазабыз. Кычкылтектин 4 атомун көрүп турасыңар. Анда кийинки тарабына кош байланышты коюп, кийинки кычкылтек жазабыз. Дагы бир кош байланышты коюп, дагы бир кычкылтекти жазабыз. Мына 4 кычкылтектин атому жазылды. Эмне үчүн кош байланыш? Анткени кычкылтек 2 валенттүү. Бардыгын санасак, күкүрттүн атомы 6 байланыш менен байланышып турат. Күкүрт 6 валенттүү экен. Мына азыр силер менен күкүрт кислотасынын структуралык формуласын түзгөндү үйрөндүк. Структуралык формулада көрүп тургандай, суутектин атомдору борбордук атом күкүрт менен түздөн түз байланышкан жок. Алар кычкылтектин атомдору аркылуу байланышты. Ошондуктан бул байланыш начар болуп саналат.
Нашол себептен химиялык реакциялардын теңдемелерин түзгөндө кислота калдыгы ажыратылбастан тобу менен SO4 деп жазылат. Силер азыр көрүп турган структуралык формула кислота калдыгыныкы болуп саналат. Анда азыркы тажрыйбадагы реакциянын теңдемесин жазганды үйрөнөлүк. Баштапкы заттарды жазып алабыз. Тажрыйба үчүн цинк металл алынган, ага концентрацияланган күкүрт кислотасынын эритмеси куюлду. H2SO4. Реакциянын натыйжасында цинк SO4, цинктин сульфаты деген туз алынат жана суутек газы бөлүнүп чыгат. Газ экендигин жогору караган стрелка менен жебе менен белгилеп коебуз. Бул реакциянын теңдемесин түздүк. Ал эми структуралык формуласын түзүү менен эмне үчүн цинктин сульфаты алынгандыгын, анын валенттүүлүгүн далилдеп коелу. Мына бул жерде цинк эквиваленттүү, кислота калдыгы дагы эквиваленттүү. Анткени SO4 2 суутектин атомы менен байланышып турат, көрүп турасыңар, эквиваленттүү. 2 менен 2 кыскарып кетет, ошондуктан эч кандай индекстер коюлган жок. Цинк SO4 деп гана жазылды. Структуралык формуласын түзүү үчүн мен силерге азыр цинктин атомун өзүн жаздым. Күкүрт кислотасынын азыр эле силерге көрсөтүп бердим. Анда кислота калдыгын өзүн жазып, андан кийин гана суутектин атомдору менен байланыштырабыз деп айттым. Ал эми жогорудагы эрежени эске салгылачы. Кислота деген эмне эле? Албетте, кислота деген курамында суутектин атомдору металлдын атомдору менен орун алмашууга жөндөмдүү болгон суутектин атомдорунан жана кислота калдыгынан турган татаал зат деп айтканбыз. Анда бул жердеги H суутектин атомдору цинк металл менен алмашат. Анда реакциянын натыйжасында пайда болгон затты жазганда мына кислота калдыгынын өзүн жаздым. Бирок бул жерде суутектин атомдорунун ордуна цинктин атомдору байланышат. Ошондуктан азыр мен эки байланышты бир гана цинктин атом менен байланыштырдым. Эмне үчүн? Анткени цинктин валенттүүлүгү 2. Ошондуктан бир гана цинктин атому кислота калдыгы менен байланышууга жөндөмдүү. Ал эми суутек болсо бир валенттүү болгондуктан ар бир кычкылтектин атому бирден суутектин атом менен байланышкан. Анда реакциянын натыйжасында суутек газ абалында бөлүнүп чыгат. Мына азыр бул реакциянын теңдемесин структуралык формуланын жардамы менен кантип түзгөндү үйрөнүп алдык. Кана эмесе азыр силер менен жогоруда кислота менен металлдардын ортосундагы реакциянын теңдемесин жазганды үйрөндүк. Ошол эле учурда эмне үчүн кислота эрежесинде суутектин атомдору менен алмашууга жөндөмдүү экендигин талкуулап өттүк. Эгерде бул айтылган маалыматтар түшүнүктүү болсо, анда силер алдыдагы суроолорго ойлонуп жооп бере аласыңар деп ойлойм. Келгиле анда бул суроого жооп бергенге аракет кылып көрсөңөр. Суроо мындай аталат: кайсынысы ашыкча? Азыр мен силерге бир нече структуралык формулалар сунуштайм. Алардын курамын анализдеп салыштырып көргүлө дагы ашыкчасын тапканга аракет кылсаңар. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төрт мисалда тең. Кислота калдыгы SO4 берилди. Мына азыр мен силерге сунуштап жатам. Бирок айырмачылыгы эмнеде? Мен азыр окшоштугун көрсөтүп жатам. Бардыгында тең кислота калдыгы SO4 бар экен. Ал эми айырмачылыгы: биринчи жоопто 2 суутектин атому бар. Экинчи жоопто 1 суутек 1 калий металлдын атому турат. Үчүнчү жоопто 2 калийдин атому турат. Төртүнчү жоопто магнийдин атому турат. Валенттүүлүктүн эрежеси боюнча калий 1 валенттүү, суутек 1 валенттүү, магний 2 валенттүү эрежеге туура келет. Силердин максатыңар суроого көңүл бурсаңар, кайсынысы ашыкча экендигин тапсаңар. Булардын ичинен кайсылары окшош, үчөө окшош, ал эми бирөө ашыкча. Эгерде салыштырып туура жообуңарды тапкан болсоңор, анда туура жоопту мен сунуштайын. Өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр. Туура жооп биринчиси: күкүрт кислотасы. Ал эми калгандары эмне үчүн үчөө окшош? Азыр силер менен бул формулаларды жыйынтыктап молекулалык формуласын түзүү менен далилдеп көрөлүк. Көңүл бурсаңар, биринчи формулада жыйынтыктап жаза турган болсок, H2SO4 күкүрт кислотасынын формуласын көрүп турасыңар. Кийинки формулада калий HSO4 калийдин сульфатын көрүп турасыңар. Андан кийинки формулада калий 2SO4 калийдин сульфатын көрүп турасыңар. Андан кийинки формулада болсо магний SO4 көрүп турасыңар. Бул мисалдардын баардыгын жазып алдыңарбы? Демек, биринчисинде кислота, ал эми кийинки, экинчи, үчүнчү, төртүнчү мисалда болсо силер
туздардын формуласын жаздыңар. Туздар жөнүндө силер менен кийинки сабакта кененирээк таанышабыз. Мына ушул мисалдарды карап туруп, силер төмөндөгүдөй жыйынтык чыгарсаңар болот экен. Демек, суутек атомдорунун санына жараша кислоталардын негиздүүлүгүн билүүгө болот. Анткени суутек атомдорунун санына жараша металлдар ар кандай санда орун алмашууга жөндөмдүү. Кислоталар негиздүүлүгү боюнча 3 топко бөлүнөт. 1 негиздүү, 2 негиздүү, 3 негиздүү кислоталар. 1 негиздүү кислоталар, мисалы H-хлор, HNO3, H-фтор, ал эми 2 негиздүү кислоталар H2SO3, H2SO4, H2CO3 жана H2SiO3. Ал эми 3 негиздүү кислоталар H3PO4, H3BORO3. Биз силер менен бүгүнкү сабакта күкүрт кислотасынын физикалык касиеттерине кененирээк токтолуп өттүк. Күкүрт кислотасы менен иштөөдөгү коопсуз техникалардын эрежелерин жана ал заттар металлдар менен кандай реакцияга кире тургандыгын көрдүңөр. Анда мындан аркы сабактын жүрүшүндө кремний кислотасы H2SiO3 жөнүндө сөз кылалы. Бул кислотаны лабораториялык шартта кантип алууга болот? Алдыдагы тажрыйбага байкоо жүргүзүп көрсөңөр. Тажрыйба үчүн натрийдин силикаты суу кайнагы алынган, ага күкүрт кислотасы коюлду. Бул эки затты аралаштырып, бир нече убакытка чейин коюп коёлу. Бул эки зат аралашканда реакция жүрөт. Реакция жүргөндүгүн же түстүн өзгөрүшү, же чөкмөнүн бөлүнүп чыгышы, же газдын бөлүнүп чыгышы менен байкоого болот. Азыр силер кандай өзгөчөлүктөрдү көрүп жатасыңар? Байкагыла, бул жерде эки зат аралашты. Байкасаңар, алар акырындык менен чөкмөгө түшкөндүгү көрүнүп турат. Эгерде бул стаканды алып, төмөн карата турган болсок, албетте бул эки зат бири-бири менен реакцияга кирип, жаңы затты пайда кылды. Ошондуктан бул заттын өзгөчөлөнгөн касиети ал кристалдашып, катуураак агрегаттык абалга өтүптүр. Эгерде идиштеги пайда болгон жаңы затты аралаштырып, өзүнчө ала турган болсок, гель сыяктуу болгон, клейге окшош түссүз зат пайда болгон. Бул кристалдарды кол менен кармоого мүмкүн. Эгерде кислота азыраак санда кошулса, ал жегич эмес. Азыркы лабораториялык шартта жүргөн реакциянын теңдемесин жазып, теңдеп, алардын структуралык формуласы менен далилдегенди үйрөнүп алсаңар. Кислоталарды классификациялоонун дагы бир жолу менен таанышып алалы. Көңүл бурсаңар болот. Кислоталар эки топко да бөлүнөт: кычкылтектүү, кычкылтексиз деп. Кычкылтектүү кислоталардын курамында кычкылтектин атому бар, мисалы HNO3, H2SO4, H3PO4, H2CO3. Бул кислоталардын дагы түрлөрү окуу китебиңерде берилген. Аларды силер өзүңөр жазып аласыңар. Ал эми кычкылтексиз кислоталар H-хлор, H2S, H-фтор жана башка. Кычкылтектүү кислоталар гидроксидтер деп аталат. Эмне үчүн? Азыр эле силер менен структуралык форманы түзгөндө карап өттүк. Күкүрт кислотасынын анда OH тобу бар экендигин структуралык формадан көргөнсүңөр. Эгерде курамында OH тобу бар болсо, мындай заттар гидроксидтер деп аталат. Кийин силер менен гидроксидтердин башка да түрлөрү менен таанышабыз. Силер өз алдыңарча ушул күкүрт кислотасы сыяктуу дагы башка кислоталардыкын, мисалы H3PO4, HNO3 кислоталарынын түзүп, алардын гидроксидтер экендигин далилдесеңер болот. Ал эми кычкылтексиз кислоталардыкы болсо, кычкылтектин атому жок болгондуктан, күкүрттүн атомун жазып туруп, түздөн түз эле суутектин атомдору менен байланыштырып жазабыз. Буларда гидроксид тобу жок. Келгиле анда, бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Жыйынтыктайлы. Силер менен бүгүнкү сабакта катуу, суюк абалындагы кислоталардын түрлөрү менен тааныштык. Мисалы, орто фосфор кислотасы, бор кислотасы катуу абалында болорун, суюк кислоталар H2SO4, HNO3 кислоталарын, ошондой эле H-хлор кислотасы бар экендигин билдик. Ал эми сууда эрүүчү кислоталар, эрибөөчү кислоталардын мисалдарына H2SO4, сууда эрүүчү H3PO4 кислоталар кирерин, ал эми сууда эрибөөчү кислоталарга кремний кислотасынын мисалы менен тааныштык. Силер менен бүгүнкү сабакта кислоталардын физикалык касиеттерине байкоо жүргүзүп, аларды классификацияланганга үйрөндүк. Ал эми кийинки сабакта алардын химиялык касиеттери менен жана алыныштары менен кененирээк таанышабыз.
Анам эсе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болгула.